Ассалому алейкум, урматтуу биздин KG Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз Оштогу Жалал Абад базарында турабыз, туугандар. Бүгүн апта күнгө жекшемби. Кезек минивен жети орундуу автоунааларды тартып көрсөтөйүк сиздерге. Жети орундуу минивен автоунааларды, туугандар. Ушул күмүш түстөгү Эстимадан баштай берейин. Туманиктери бар экен, 08 регионунан катталган, 765 деген номурунан экен. Так, туугандар, 0705 900 880 номуруна байлансаңыздар болот. Баасын 330 000 сурап, пробег 230 000 дейт, 2,4 объемда экен, 2002 экен. Эстима. Так, зимний баллонда экен. Көрүңүздөр да, зимний баллонда, титан дискаларында экен. Бул кыргыз өзү ойлоп тапкыч да, буну караңыздар. Өзү ойлоп тапкыч, кыргызда эле чыкса болмок. Муну караңыздар. Өтө тактика менен иштеген да бул жерде. Так, туугандар, эшик терезеси жабык экен. Ушундай эле көрүп коюңуздар, салон жакшы. Кузовдо, туугандар, иш жок экен. Кузов жакшы. Урулган жерлерин, туугандар, көрбөдүм. Спойлер бар экен. Алга кыргыз дейт. Алга кыргыз, туугандар. Көрүңүздөр да. Өтө жакшы, туугандар. Так, ушул жеринде билбейм, туугандар. Мен биле албадым. Ушул жер кичине кирген экен ичиге. Калган жери, туугандар, зыңк экен. Баасын 330 000 сурап. Боло турган жерин сүйлөшөсүздөр, туугандар. Көрдүңүздөр да. Машинанын көрүнүшү ушул, туугандар. Бул септин ээси жок. Тартып кое берейин. RF1. Жылы 2002, объемда экен, 8 доллар расход, 78 менен. Астыңкы номерге чала бересиздер. Үстүңкүсүн байкалбадым. Ручкасы жок экен, бирөөсү. Ички салонду көрсөңүздөр. Так, туугандар, ички салон жакшы. Өзүнүн родной сиденьяларында экен. Жакшы. Ушул жерде кичине иши бар экен. Болгондо айта берейик сиздерге, туугандар. Кийин өзүңүздөр ошого карап чалып сүйлөсөңүздөр болот. Жакшы. Эси жок болсо дагы калган жактарын тартып сиздерге көрсөтө берейик. RF1. Вот кичине иштери бар экен, чириген жерлери бар экен, туугандар. Жок эмес, бар экен. Көрүңүздөр да. Ошол. Кайсында? Экөөнү, а? Баасы канча экен, ака? 600 000. 620 000, а? 600 000. 600 000, а? Мотор ходовой зыңк ба, ака? Жакшы. Жасала турган жери жок. Жок. Жасала турган жери жок дейт. Евро 5 кожаный салон. Евро 5 кожаный салон дейт. Өзүнүн родной туманиттеринде бар экен. Титан дискаларында экен, көрдүңүздөр да, туугандар. Титан дискасы өзгөчө болуп турат. Toyota Camry, жылы 2004, 2,4 объемда, 8 доллар расход, 0755 29 80 30 номеруна байлансаңыздар болот. Ички салонду көрсөк, туугандар. Стекло подъемник экен, туугандар. Терезелери, сиденья полный, кожаный, кара салон, автомат коробка. Көрүңүздөр салонун тазалыгын. Машина өтө таза. Ошто эле болобу, ака? Ошто эле болобу? Ошто эле болот дейт. Көрүңүздөрбү? Camry. Ошто эле болот дейт. Ушунун жанында Subaru турат, туугандар. Зимний баллондо, титан дискаларынан экен. Кузовдо иш жок экен, туугандар. Ош регионуна катталган Subaru экен. Көрүңүздөр да, кара түстөгү. Ички салонду көрсөтсөк, туугандар. Арт жагынан көрдүңүздөр да, стекло подъемник экен. Чехолдорун салып коюптур, туугандар. Өтө жакшы. Алдыңкы салонду көрүңүздөр да, туугандар, стекло подъемник. KG Кабар, ака, ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз болтабы? Машинанын баасы канча, ака? 370. 370, э? Мотор ходовой жакшыбы, ака? Баары зыңк. Жасала турган жери жок экен анда, а? Ошто эле болобу акыры? Керек, миниш керек, ооба. Ошто эле болот дейт. Алыш керек, миниш керек дейт. 2005, эки объемда, 10-12 расход, 0770 15 41 41 номеруна байлансаңыздар болот, туугандар. Өтө жакшы. Так, туугандар, биз кийинки минивен жети орундуу автоунааларга өтө берсек, бул эсептин баасы 8000 доллар сурап атыптыр, туугандар. Так, 0553 02 70 07 номеруна байлансаңыздар болот. 2003, 2,4 объемда экен, степ спада. Караңыздар, Ош регионуна каттаган степ спад экен, туугандар. Өтө жакшы. Титан дискаларына зимний баллон экен. Салон жабык. Ого. Зор го бул машина. 8000 доллар сурап тур, объем 2.4, көрдүңүздөр да. Учат го бул, учат. Так, бунун жанында дагы бир кара иштеп турат. Салонго кленкаларын кийгизип койгон. Мында действительно өтө таза машина экен. Бас жазылган бекен мунун? Бас жазылбаптыр да. Жакшы. Бас жазылбаптыр. Өзүңүздөр байланыша бересиздер. Азыркы бир минут. Көрүп байлашсаңыздар болот, туугандар. Кара иштеп, титан дискаларына көрүңүздөр да. Кузовда иш жок, туугандар, жасала турган жери жок, көрүнүп эле айтылып турат. Калганын эмесинен сурайсыздар. Дагы бир Альфардты татып коелук, туугандар. Туманиктери бар экен. Зимний баллондо титан дискаларында экен. Жылы 2005, объем 3, 12 расход. 0779 31 52 82 номеруна байланышсаңыздар болот. Ассаламу алейкум. Ака, кандайсыз? Соолуктарыңыз жакшыбы? Ака, баасы канча экен, ака? Сен асы сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Мотор ходовой зыңк ба, ака? Бар жагы жакшы. Жасала турган жери жок, а? Жасала турган жерлери жок дейт. Ошто эле болот, ака? Ошто эле болот дейт. Салонду караңыздар. Өтө таза салон экен. Жакшы. 7 орунду. Автомат коробка экен. Охо. Алган адам жипте жүргөн эле болот экен да. Ат жагынан көрсөтсөм, туугандар, баасын сүйлөшөбүз дейт. Армениядан, армянский номерде экен. Альфард жүрүп турат машина. Мен жүрүп тургандан көрбөпмүн да. Үнү деле билинбейт экен да. Охо, өтө жакшы. Жүрүп турганы ham билинбейт экен да, аркасы отуп көрдүм. Өтө жакшы экен. Так, туугандар, могул жерге өтсөм, Honda Elysium бар экен, туугандар, титан дискаларында экен. Көрдүңүздөр да, ак түстөгү Honda Elysium. Так, туугандар, караңыздар. Бул кайсы? Ким ойлоп чыккан билбедим го. Так. Бас жазылбаптыр. Тартып кое берейинчи. Жакшы. Дагы Toyota Stream, 7 орундуу машина. Минивендерди тартып жүрөбүз. Эшиги жабык экен да, туугандар. Так, жылы 2001, 2 объемда, 8 расход, 76 менен 86 94 94 номеруна байланышсаңыздар болот, туугандар. Toyota Stream. Көрдүңүздөр да, ак түстөгү. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшыбы? Кайсы машина сизге? Toyota Wish-пи? Күмүш түстөгү Toyota Wish, туугандар. Өзүнүн родной туманттери бар экен. Баткенский номеруна каттаган, 985 деген номерунан экен. Титан дискаларында зимний баллон экен. Жылы 2004, 1.8 объемда экен. 0779 21 16 48 номеруна байланышсаңыздар болот. Кузов таза экен, туугандар. Кузовда иш жок. Только алып эле миниш керек экен. Эшигини ички салондорун көрсөтсөк, туугандар. Автомат коробка. Көрдүңүздөр, 4 айнеги тең стекло пайдамит экен. Кара салон, чехолдорун каптап, жакшына кылып коюптур. 7 орунду болсо керек бул дагы. Ооба, 7 орунду. Так, туугандар, көрдүңүздөр да, ички салон өтө таза. Жакшы. Баткенский номеруна каттаган Toyota Wish, туугандар. Аз ака. Ака, бунун баасы канча экен, ака? 500 доллар. 500, а? Боло турган жеричи? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Машина каякта болот? Ошто болот, а? Жакшы. Машина Ошто болот экен, туугандар. Өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Ушул эле жанында дагы Toyota Stream турат. Honda Stream экен. Жакшы. Ош регионуна каттаган 908 деген номерунда экен. Жылы 2001, 1.7 объем, расход 8 экен. 76 менен 07 19 90 номеруна байланышсаңыздар болот. Кара түстөгү экен, туугандар. Өзүнүн темир дискаларында экен. Ички салонду көрөйүк. Бунун деле 4 айнеги стекло пайдаланып экен. Өтө жакшы. Автомат коробка жок, туугандар. Механика экен. Өтө жакшы. Көрдүңүздөрбү машинанын тазалыгын. Бул эле 7 орунду. Ака, бунун баасы канча? 330 миң сурап атыптыр. Көрүңүздөр да, 330 000 сураптыр. Болуш канчага болушу? Болушун сүйлөшөбүз, а? Мотор ходовой, коробка зыңк бака? Реальный экен, биз нормально түшүп беребиз. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр да. Алам десеңиздер, көп эле түшүрүп берет экен. Мынакелер. Биз кийинки минивэн автоунааларга өтө берсек, туугандар. Так, туугандар, ушул катарда эле Степ RF 3 бар экен. Баткенский номеруна каттаган, 540 деген номеруна экен, титан дискаларында зимний баллон экен, туугандар. Жылы 2001, 2 объемда, 90 расход, 590 миң, 500 эсинен басып сурайбыз. 79 000 30 39 09 номеруна байланышсаңыздар болот. Кызыл түстөгү RF 3 5900 доллар сурап атыптыр, туугандар. Задний камера бар экен, туугандар. Өтө жакшы. Истеп спойлер жок экен. Кузовдары таза экен. Өзүм көргөндөй эле сиздерге туруусун айтайын. Ассаламу алейкум, акалар, кандайсыздар? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Боло турган баасы канча экен, ака? 450 деп атабыз. 450. Машина Ошто эле болобу? Машина, ооба. Машина Ошто болот. Жакшы. Мотор ходовой кандай экен? Ходовой, мотор жакшы, газ, бензин. Газ, бензин, а? Жакшы. Кей жака бар экен. Баары жакшы дейт, туугандар. Кийинки дагы Степ 2ге өтөйүк, туугандар. Ош регионуна каттаган Степ 2ни көрсөтөйүк. Титан дискаларын караңыздар, өзгөчө болуп турат. Спойлер бар экен, стоп фарлары башкача. Атайын сатып алып жасалган. Көрүңүздөр да. Машина таза, кузовдо иш жок, күмүш түстөгү Степ. Азыр Стептер жакшы. Ассаламу алейкум, акалар, кандайсыздар? Жакшыбы? Баасы канча экен, ака? 550 деп. 550, а? Мотор ходовой жок ака? Сөз жок. Мотор ходовойго сөз жок дейт, туугандар. Идеал дейт. Жылы 2002, 2 объемда, 8 10 расход, 0558 92 27 22 номеруна байлансаңыздар болот, туугандар. Каттыраак сүйлөп болбой калды. Улай калтабы? Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Дагы бир Степ, Степ 1. Мотор. Односкат, средний, грузовой спринтер автоунаасы. Окей. Туугандар, кузовдо иш жок. Көрүңүздөр да. Таза, туугандар. Баары жакшы, чириген жерин көрбөдүм, туугандар. Көрүңүздөр да. Жакшы, көрүңүздөр да, вообще таза машина. Өзүм көргөнүмдү айттым сиздерге. Өтө жакшы. Ходойлор баары жакшы дейт, туугандар. Баары зыңк дейт, көрүңүздөр да. Эч айырмасы жок. Дагы RF 1-ни көрсөтөйүк. Эси жок болсо дагы сиздерге көрсөтө беребиз, туугандар. Күмүш түстөгү. Ош регионуна каттаган, 104 деген номерунда экен. Күлүш деле өзгөчө, көрүңүздөр, Степ. Кара күмүш түстөгү Степ. Баасы жазылып аптыр, туугандар. Так. Жылы 2002, 2 объемда, 2 объемда экен, туугандар, 8 доллар расход, 507 20 01 01 номеруна байланышсаңыздар болот. Жакшы. Степ RF 1. Так, туугандар, ушул эле жанында Степ Эстима турат, туугандар. Так, титан дискалар көрсөңүздөр, туугандар. Өтө чоң титан дискалар экен. Вообще зор экен. Ачылат, машина ачылат, туугандар. Эшик жабык. Так, объем үч экен. Бакатерек, Мырзатерек, Тау. Байланыш үчүн телефондар Жакшы. 0550 Кузов таза экен, туугандар. Машина өзү дагы таза экен. Жылы 2003, 3 объем, 10-11 расход. 8000 доллар суралыптыр баасыны. 8000 доллар суралыптыр. Дагы RF Степ Спада, туугандар, көрүп коюңуздар. Өзгөчө экен, ак түстөгү Степ Спада. Титан дискалары боз экен, көрүңүздөр да, өзүнүн родной туманиттеринде. Юбкаларын көрдүңүздөр да. Төлөмүн алдын ала кассага келип төлөп коюңуздар. Так, машина чириген жери жок, өтө таза. Спойлер бар экен, Ош регионуна каттаган Степ Спада. Ушул жери кичине урулган экен, туугандар. Көрдүңүздөр да. Ушул жери. А так баасын сурайбыз силерге. Урматтуу автоунаа сатуучулар, Баасын сурайбыз. Колуңуздардагы жетондордун төлөмүн алдын ала кассага келип төлөп коюңуздар. Ассаламу алейкум. Айта Кандайсыз? өтөм. Жакшыбы? Баасы канча экен, ака? Жетондордун төлөмүн 8,5 миң доллар, алдын а? ала кассага келип Машина жүрүп турат, туугандар. Мотор, ходовой зыңк экен? Идеал дейт. Өтө сонун. Көрдүңүздөр да. Вообще зор. Жетондордун төлөмүн Стекло пойдет экен. кассага келип төлөп коюңуздар. Жакшы. Колуңуздарда Номерин көрсөтүп коеюн силерге: жылы 2004, эки объемда, кассага келип 77 08 08 67 номеруна байланышсаңыздар болот, туугандар. Урматтуу автоунаа сатуучулар, Жакшы. Биз кийинки минивэн автоунааларга өтө берсек, туугандар. төлөмүн алдын ала кассага келип төлөп коюңуздар. Так. Минивендерди көрсөтөйүк сиздерге, туугандар. Жетондордун төлөмүн алдын ала кассага келип төлөп коюңуздар. Стептин эси бар экен. Айтта Honda Степ, үчүнчү кузовдагы Степ бар экен. Үч бөлмөлүү квартира. Үчүнчү кузовдагы кара түстөгү Степ. Жакшы. Титан дискларын экен, туугандар, көрүңүздөр да. Ресторан тушунда. 2005, эки объемда, 7200 доллар сурап, 0551 67 62 00 номеруна байланышсаңыздар болот. Ойбой, мына титанды караңыздар. Ресторан тушунда. Кана, ички салонду көрсөтсөк, туугандар. 46 Ички салонду көрүңүздөр да, төрт айнеги тең стекло подъемник деген. Жакшы экен. 46 Спидометри караңыздар, өтө сонун жасалган. Ака, бунун болор баасы канча, ака? 7000. 7000 доллар, а? Өтө зор жасалыптыр, а, бул, а? Лифттары караңыздар. Өтө жакшы. 7000. Мотор, ходовой зыңк ака? А? Иш барбы? Кичине иши бар дейт, туугандар. Үстөө акчасын кошуп төлөө менен автоунаа алмашылат. Байланыш үчүн телефондор: 02 Боло турган жери 7000 доллар дейт, туугандар. Азыр бир Степ менен бүтүрөбүз, туугандар. Ушул Степ мага жаккандай болуп атат. Степ спада. Бул титаны караңыздар, туугандар. Алып эле салып алсаңыздар болот болгудай экен. Ак түстөгү Газ, бензин менен жүрүүчү Спада. Мерседес Бул титаны караңыздар, туугандар. Өтө зор титан экен. Бассаңыздар жерде асылат да. Алсаң, Степ ал дейт, албасаң жөө эле жүрө дейт. Үстөө акчасын берүү менен Туугандар, ушуну менен биздин чыгарылыш бүттү. Андыктан биздин каналдан алыстабай кийинки видеолорду көрүңүздөр. Братишка, братишка. Биздин видеолорду кийинки чыгарылыштан көрсөңүздөр болот, туугандар. Сатылат.